заниматься на боях. Это основа онлайна. Компьютер классно было супер. А там не О, проект. Есть, да? Анке Тимуровна, бегать. Я полный компьютер. Утром anda задание лапана, как еще семинар это как кидать. А вы Пишите мне, пожалуйста, вот эти примеры в виде произведений. Кто мне запишет, да? Ты в стоп. Правильно. Быстренько. 400 раз. И слагаем, да? Так, молодцы, ребята. Так, еще. Такой любит тепло. Правильно. Вообще-то кошка просто лечит такого человека больного, да? Хорошо. Как называется лакомый организм, Не волнуйся. Хорошо. Итак, напомню, Эрнст Вальтер Майер. Это человек, который впервые месяц и солнце. Да. Хорошо. нам показалось. Это наше общее решение. Это ваше. Продолжаем дальше. И прежде чем мы закончим наш урок, то есть принцип свободы совести. Каждый человек имеет право, и Советской Республики этого не запрещает. У нас есть законы, остальные, это есть буддисты у нас, да. Есть отношения, можно сказать, что Кыргызстан является как бы островком свободы, который касается нашей дальнейшей. Kulak burun keskende, bu kulak burun keskende kulağınızı kesip basıp bu. Duvarın kuyruğunu basıp alıp bu fraktazı geçinde соединений его находят в растворах, а также в животных организмах. И поваренная соль, кальцинированная сода и находится... Ну, в поваренной соли, конечно, вы знаете, каждодневно пользуетесь. Значит, а необходимо. А если вы вот сюда остановитесь, пожалуйста, чтобы дети видели. Сидерин, карнолит и каинит и другие. Калий-1 является незаменимым элементом питания для растений. Содействует накоплению углеводов, сахара в сахарных свеклах, гидроксикалия, да? Используется Хорошо, отлично. Она даже больше рассказала. Видите, вот поташ, недавний поташ, это вы знаете, да? Ну и третье, после азота, а вы всегда, наверное, видите, да, чтобы дети слушали. Вы тоже фиксируете, потому что сейчас вы... в 1817 году и был выделен в организме взрослого человека, литий содержится около 70 миллиграммов. Давайте вначале все-таки дадим характеристику щелочным металлом. Кто выйдет, покажет, как вам мешает. Увеличивает чувствительность нейронов и экономичности мозга. Натрий, калий, Рубите. рубите,
Нивалдык жана нивалдык орунда турат. Жана алкагалыкта таралган жана мадан бийликтигинде талап тилкелери таралган. Камыш жана терек жана башка теректин ар кандай түрлөрү, өсүмдүктөрү деген чыгышында дегенде кара топурактуу деген аспект я командага группанын өзү да. Польза для человека. Мясо дает. Курица дает нам яйцо, пух, перья, мясо. Вот свинья дает нам мясо, шерсть. Собака. Вы за 5 минут как можно больше примеров должны решить. Здесь сбор от 6. Прежде чем начать свой семинар, я хочу вам задать вот такой вопрос. Сізге мындай суроо берейин да. Силер деген кереги жок ошол экен башка профессиядагы адамдар иштеп аткан адамдарды кетирип туруп анан бирок мугалим, врач, ар кайсылар келип туруп ошо швейный цехте иштеген жетекчиңер дагы алмашты. Сен кандай абалда болосуңар? Өзүңөр тамакташып жүргөн адамдардын баары кетти да, сиз жалгыз ошол коллективде калып калдыңыз. Жаңы коллективде калып калганда өтө оор болот. Сиз өзүңүздүн атыңызды айтып койсоңуз. Өзүмдүн атым коллективде ошол жерден адаптация болуп чакка чейин ошол коллективдин кошумчасы бар. Менин кошумчам бар. Сыдыкбекова Бактыгүл 4-жылдын класстагы бир жерге которсо, ал өсүп кетет да, өспөй да калат. Хорошо. Сейчас вашему вниманию представляю следующий фрагмент. Мысалы, как быстро стать успешным. Силер бирок азыр школьниксиңер да, силердин убактыңар азыр окууга эле да негизичи. Каждый нерсенин өзүнүн убактысы болот. Мисалы силер школада окуп атасыңар, мектепте. Ошо школадагы темалар боюнча окушуңар керек. Анан дополнительно да үйдөн окушуңар керек, конечно, китептердичи. Анан алек болушуңар керек. Иштеп, мисалы жанагындай иштеп акча табышың керек. Акча менен алар үчүн бекитилген нормадан ашык же болбосо оор нерселерди көтөрсө же бир жерге жылдырса, ал мыйзамдын чегинде жоруктар боюнча мыйзамдын негизинде жооп берет экен. Ошон үчүн биз сиздерге айтабыз, азыр кийинкисин ар бир бала эмгек эркиндигинен эмгекке орношууга, жаш курагына иштин түрүн жана кесибин тандап алууга укуктуу. Балдарга суудасыздар, азыр абаадасыздар. Сиздер кандай багыт көрсөтсөңөр, сиздер каерде болбосун, эмне Запланировать ее так, чтобы я смогла реализовать свою мечту, свои цели. Вот это слово или прийти в университет, сделай домашнее задание, сделай основной там домашний. Коротко рассказать, как планировать свое свободное время, какие шаги и какие задачи, подзадачи мы можем. Чырай, өтө бир ойлогу эмес, бир кыялданган, бир башка жокчу жазылган, ошол бир актриsanын чыгармачылык кездеши болгондон кийин мен я стал уже почти в 33 года, я снял 아침에는 아지를 불다그 푸르둥
Как болбосо гостевой дом ашат. Туристтер келишет башкалашат. Ну бывает жұмышта тескер болуп калат. Биз турмуштун үстүнө чыгып кетебиз, айла жок. Эгерде достаточно болсо, хотя бы көңүл бурат да. А кээ бирлер турмушу жакшы болсо да, бирок мындай чөйрөдө болбогондугунан 90-жылдарда кирип алып коюп, азыр ошол мезгилде балдар ата-эне болуп, ар кандай ситуация болушу мүмкүн. Бирөө билиш мүмкүн, бирөө билбеш мүмкүн. Ошон үчүн биз вынуждены были, ушу университет родителей деп ачып ушундай ата-энелер менен түшүндүрмө кылган. Сиздерди кыйнап алып келип, жөн эле бирдеме айтып аткан жерибиз жок. Ушуга көңүл буруп берсеңиздер деп сурап атабыз. Анткени келечек биздин будущее. Ар бир бала бизге ценный. Жок, ата-эне түшүнбөй келет ошону. Ул бала, менин балама сен эмне айтасың? Ошо ушундай случай. Ал туура эмес чөйрөгө кирип калса ошондо айтат да, туурабы? Өзүңүздөр билесиздер. Урматтуу ата-эне дагы суранам сиздерден. Любой бир жерде турганда, ушуну айтып берсеңер, бир польза келет да мындай. А биздин максатыбыз ата-эне жардам бербесе, үйдөн карабасыңар, ал баладан. Кыргыз тилинин таза болушу үчүн эмне кылышыбыз керек экен? Өздөштүрүшкөн балдар экен, жакшы, мен ыраазы болдум. Силер дагы ошол балдардай окушганды өзүңөр үчүн, кийинкилерге өрнөк болуш үчүн, үлгү болуш үчүн. Дети учатся хорошо, они со временем могут забросить школу, зная о том, что вдали от мигрантов, остающихся на попечении родителей и родственников, самый высокий процент суицидов именно приходится на детей мигрантов. Вот дети находятся на заработках в Москве. Вот. Не только дети. Астынан алып мындай. Кыдырова Бактыгүл Кыдыровна, Жомарт Бокомбаев атындагы орто мектебинин директору. Бүгүнкү күнү ушу Тоң районунда Жомарт Бокомбаев атындагы орто мектебинде райондук мектептердин ичинде ушу чоң семинар болуп атат. Бул семинарды биз азыр ушу коомчулукта, мамлекетте кичине көйгөй болуп аткан маселе боюнча ушу ата-эне менен тыгыз байланышта, окуучу менен тыгыз байланышта, коомчулук менен тыгыз байланышта пирамида түрүндө семинар өтүп атабыз. Бул семинардын башталышында ушу ата-энелер өздөрү келип ата-эненин чогулушун өтүп атат. Ушу миграцияны, суицидти деген маселе чоң болуп аткандан ошону кантип жоюу керек, эмне кылсак ушу ата-эне менен мугалим анан окуучу бирге болот деген ушундай пикир алмашуу болуп атат. Андан тышкары ушу азыркы ушу биздин билим берүүдө мамлекеттик стандарт боюнча жаңы ыкма менен сабак өтүп атабыз. Ошол ыкманы ушу башка мектептерге жайылтып атабыз. Ошол бир аз да болсо ошол үйрөнүп, ошол балдар, ошол мугалимдерге жеңилдик болуп, ошону кандай туура жазып, туура пайдаланып, ушу сабакка кантип, кандай колдонуу боюнча сабак өтүп атышат. Муну өзүбүздүн ушу Бакамбаев мектебинин орто мектебинин мугалимдери өтүп атат. Анан ушул бүгүнкү күнүбүз, мен ойлойм, ошо жакшы, пайдалуу болот болуш керек, жемиштүү болот болуш керек. Мындай семинарлар далай эле көп эле өтүп атат. Ушу барган жерлерден бир аз да болсо жаңылыктарды, жаңы мугалимдердин ушу чыгармаларын үйрөнүп келе атабыз. Анан ушу биздин бүгүнкү чыгармабыз, бүгүнкү ушу койгон маселелерибиз баары ушу пайдалуу болот болуш керек деп ойлойм. Ийгиликтүү болуш керек деп ойлойм. Мен Эрнест Абдыжапаров, кинорежиссер. Бүгүнкү күндө ушул Бакамбаев айылынын тургуну. Анан бир кезде окуп кеткен Бакамбаев мектебинин бир чакыруусу менен ушундай бир ачык сабак, бир чоң жакшы иш аракеттер башталып атыптыр.
бул жерден бир ачык сабакка дагы катышып, анан өзүм дагы бир сабак бердим да, бир 10 класстарга. Ошол жерден биз ошо чыгармачылык жөнүндө, алардын келечеги жөнүндө, анан алардын бир алдыга койгон максаттар жөнүндө ошолорго кантип башыш керек, кантип иш жүзүнө ошол кыялдарды аткарыш керек деген сабак өттүк. Анан мен үчүн дагы аябай бир кызыктуу болду. Анткени ушу жаш муун менен баарлашып, алардын каалоо тилектерин билип, ошол учурда мен дагы өзүмдүн тажрыйбам менен бөлүшүп, жакшы сабак өттү деп ойлойм. Негизи бул мындай иш-чаралар көптөн өтүп турушуна тилектешмин. Анткени бул ата-энелердин болгон ошол тургундардын жана балдардын ортосундагы мамиле ушундай иш-чара аркылуу мындай жакшы бир мамилелер түзүлүп, анан балдарга дагы келечегине жакшы бир насаат болоруна бүгүн көзүм жетти. Мен Абдулдаева Венера, ушу жерге Бакамбаев айылында Бакамбаев мектебинде 7-В классынын да кичүү кызыбыз Жаныбекова Жибек окуйт. Анан ушул бүгүнкү коюлган семинарга коюлган маселенин эң маанилүүлүгү ушул мезгилде актуалдыгын жөнөкөй маселе болгону менен биздин жашоодогу чоң ролду ойной турган маселе экенине дагы бир жолу ушундай жакшынакай семинар уюшулуп, ата-энелер өз пикирлерин айтып, баарыбыз ушул өз пикирлерибизди айттык. Анан ошо балдарга көрсөтүлгөн зомбулук дейт, анан ошо эми эң негизгиси эле чоң жыйынтыгына келгенде уядан эмнени көрсө учканда ошону алат дейт. Ушул бардык нерсе үй бүлөдөн башталат. Ошо болушунча эле балдарга татыктуу тарбия берип, жашоосунун келечегин түзүп берели деген чоң жыйынтык менен аяктадык бүгүнкү семинарды. Мен ойлойм эң жогорку деңгээлде даярдалыптыр. Таасирдүү болдук, таасир менен чыктык. Ушул жакты, семинар жакты. Мындай семинарлардын көп болуп турушу азыр чоң мааниге ээ экенине дагы бир жолу ынандык. Мен Тоң райондук ички иштер бөлүмүнүн жашөспүрүмдөр менен иштөө инспекциянын ага тизкөөчүсү Акынбаева Кыял. Бүгүнкү Тоң районунун аймагындагы Бакамбаев орто мектебинде болуп аткан семинардын негизги максаты жашөспүрүмдөрдүн окууда болобу, кай жерде болбосун өзүнүн мыйзамын, укугун алдын алууга, өсүшүнө карата аябай ушунчалык жакшы ачык сабактар даярдалыптыр. Ошо менен эле бирге азыр бүгүн Тоң райондук ички иштер бөлүмү тарабынан дагы атайын эне аталар менен кошулган семинар өттүк. Бул семинар болсо үй бүлөдөгү жашөспүрүмдүн орду деген семинардын негизги темасы ушул болду. Бул азыркы учурдагы жашөспүрүмдөр үй бүлөдө ордун таптыбы? Эне аталар ошол жашөспүрүмдүн каалоосу менен же болбосо жашөспүрүмдүн тандоосу менен эне аталар ошол жоопкерчиликке ээби деген негизде болду. Бул ачык сабакта көп жакшы нерселерди эне аталарга дагы жашөспүрүмдөргө да жеткирдик деп ойлойм. Бул балдардын мыйзамны, балдар боюнча кодекс, бузуулар боюнча жаңы кодекстердин ушу жашөспүрүмдөргө эне аталарга каратылган чыгарылган чечимдери кандай тарапта чечилет, эмне негизде болот, кайсы жашөспүрүм эне атасында өзүнүн ордун таппаган фостердик үй бүлөлөр кандай учурда жайгаштырылат жашөспүрүмдөр, ошол багытта болуп өттү. Мен ойлойм, мындай семинарлар көп болсо деп, бул Тоң районунун аймагындагы биринчи мектеп болуп аткандыгына байланыштуу. Мен ойлойм, алдыда дагы көп мектептер ушундай иш-чараларды жасайт го деп. Менин атым Рахат, өзүм ушул Жунжубаева Рахат, Бакамбаев айылынан Бакамбаев мектебин бүткөмүн, өзүм ушул мектепти бүтүп, азыр Бишкек шаарында өзүмдүн ишканамды иштетем. Биз Hyundai лифт компаниясынын представительдери болобуз. Анан бүгүнкү ушу мектепке атайын келип, ачык сабак ушу обществодан да өзүңөрдүн опытыңарды балдарга эмнени айтып бере аласыңар в дальнейшей жизньге, дальнейший жашоого кандай направление бере аласыңар деген бир сабак өтүп бер дегенден атайын келдик эле. Бүгүн мен 11 класска тайм менеджмент, управление временем
анткени они на пути во взрослую жизнь. Ана ошол управление временем жөнүндө чаканындай кичине сабак өтүп бердик. Негизи школдун администрациясына, школдун директоруна айткым келгени ушундай балдарды жакшы поддержка кылып, балдарга ушундай туура направление берип, ушундай иш-чараларды өткөзүп атканы абдан мыкты, молодцы, да. Бул көп эле мектептерде жок, көп эле жерлерде жок, көрө элекмин, но очень жаш балдарды, ошол окуучуларды активно не только эле сабак жагынан, но и общественный жизнь жактан поддержка берип аткандары абдан туура иш деп ойлоймун.